بسم الله الرحمن الرحيم. Ислам онлайн аудио сабактар жыйнагы. Үй бүлөнү түнкү намазга ойготуу. Абу Хурайра радыяллаху анху риваят кылган хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты: Рахималлаху ражулан қама минал лейл фасалла ва айқаза имраатах фаин абат надаха фи ваджхиха алма. Рахималлаху имраатан қамат минал лейл ва саллат ва айқазат завжаха фаин аба надахат фи ваджхихи алма. Түндө ойгонуп намаз окуган, андан кийин аялын ойготсо, аялы баш тартып ойгонбосо, анын бетине суу чачкан эркекти Аллах Таала өз ырайымына алсын. Ошондой эле түндө ойгонуп намаз окуган, андан кийин күйөөсүн ойготсо, күйөөсү баш тартып ойгонбосо, анын бетине суу чачкан аялды Аллах Таала өз ырайымына алсын. Абу Дауд. Хадистен алына турган сабактар. Биринчи, Аллах Таала өз ырайымына алсын деген дуа. Бул дуаны өлгөндөргө гана эмес, тирүү жүргөн адамдарга да кылса болору хадисте далилденди. Экинчи, түндө ойгонуп түнкү намазды окуунун артыкчылыктары. Үчүнчү, фарз ибадатка ойготкондой эле нафил ибадат үчүн да уктаган адамды ойготуу сооптуу иш экендиги хадисте баяндалды. Түнкү намазга ойготуу такыбалык жана жакшылык иштерге жардам берүү болуп эсептелет. Аллах Таала ыйык Куранда: "Ва таавану алал бирри ват таква", жакшылык иштерде жана такыба болууга бири-бириңерге жардам бергиле дейт. Майда сүрөсү, 2-аят. Төртүнчү, жубайлар ортосунда болуучу жылуу мамилени, жумшактыкты жана келишимдүүлүктү баян кылды. Бешинчи, бул хадис эркек киши ибадатта ар дайым биринчи болуусу зарыл экендигине ишарат кылынды. Түнкү намазды окууда жана үй бүлөнү ойготууда эркек киши дайыма аялдан озуп турушу керек. Алтынчы, Аллахтын ырайымы кең. Көбүнчө аялдар ибадат кылууда эркектерге караганда бекемирээк болушат. Жетинчи, үй бүлөдө эркек да, аял да такыба болуп, Аллахка чын дилден ибадат кылышса жана жакшы иштерди кылып жүрүшсө, анда алар сөзсүз бактылуу жашоодо жашашат. Ал эми акыретте улуу сооп сыйлыктарга жетет. Аллах Таала ыйык Куранда айткан: "Ман амила салихан мин закарин ау унса ва хува муъминун фаланухийяннаху хаятан таййиба ва ланажзияннахум ажрахум биахсани ма кану яъмалун". Эркек болобу, аял болобу, кимде ким ыймандуу болуп жакшы иштерди кылса, анда биз ага сөзсүз жакшы жашоону беребиз жана алардын кылган иштерине сөзсүз андан да артык соопторду ыйгарабыз. Нахл сүрөсү, 97-аят. Аллах Таала баарыбыздын үй бүлөбүзгө тынччылык жана береке берсин. Нәпсинин жамандыгынан жана шайтандын азгыруусунан Аллах Таала өзү сактасын. Акулу каули хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.